Қырғызстанда 26-й қарата коронавирус 370 адамдан жаң анықталды. Бұл тұралық салматтықты сақты ол министерлигінен қабарлашты. Ақырқы суткада 510 адам елдеттен сақайып чықса 4 бейтап қаза олды. Қырғызстанда пандемия башталғандан бері 196602 адам коронавирус жұқтырған. Ал арнышынен 184538 кеші айығып чықса 2858 адам қаза олды. бишкекте укмкнын кызматкеримин деген жаран даарыканадан акча талап кылган бул тууралуу милициянын кайгуул кызматынан кабарлашты маалыматка ылайык жыйырма төртүнчү январда саат он беш кырктар чамасында нөл эки кызматына чүй жана гоголь көчөлөрүнүн кесилишиндеги даарыканада эркек адам акча талап кылып жаткандыгы тууралуу маалымат келип түшкөн аталган дарекке барган милициянын кайгуул кызматкерлерине жеринде кырк бир жаштагы жаран арыз менен кайрылган анда ошол даректеги даарыканалардын биринде белгисиз жаран өзүнүн улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинде иштеэрин айтып белгисиз кызматтык күбөлүгүн көрсөтүп акча талап кылган чакыруу менен келген милициянын кайгуул кызматкерлери ыкчам кармоо иш аракеттерин жүргүзүп шектүү катары отуз беш жаштагы жаран кармалып кызматтык күбөлүгүн текшерүү учурунда жазалма экендиги аныкталды шектүү свердлов райондук милициясынын тергөө кызматына өткөрүлгөн аталган факт кылмыштардын бирдиктүү реестрине катталып жазык кодексинин үч жүз жетимиш тогузунчу беренесинин негизинде сотко чейинки өндүрүшкө алынды кыргыз республикасынын прокуратурасы жана бажы кызматынын контрабандага каршы күрөшүү башкармалыгы тарабынан баалуу металлдарды камтыган кендерди кайра иштетүү боюнча мыйзамсыз ишкердик жүргүзүү фактылары аныкталды бул тууралуу башкы прокуратурадан кабарлашты маалыматта айтылғандай бажы кызматынын жана бишкек эркин экономика чөлкөмүндөгү кызмат адамдарынын колдоосу менен бишкек эркин экономика чөйрөсүнүн аймагында уруксаат берүүчү документтери жоқ жеке фирмалардың бири уулуу заттарды колдонуу менен техникалык жана экологиялык коопсуздуктун талап бузуп курамында алтынды қамтыған кендерден алтынды бөліп алу бойынша көп уақыттан бері мыйзамсыз әрекеттерді жүргізіп келгендеге тастықталды. тастықталды белгіленген факты бойынша башқы прокуратура тарабынан қылмыш жаза кодексінің 336 жүз отуз алтынчы беренеси коррупция менен кылмыш иши козголуп тергөө аракеттери